Урматтуу Ноокат кабар 24 каналынын катышуучулары, бүгүнкү күнгө 22-июнь 2026-жылы биз Ноокат шаарына келдик. Ошол жерден маалымат алабыз. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Кеттик анда. Урматтуу туугандар, Ноокат шаарында жүрөбүз азыр. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокат кабар 24 каналынан тынччылык, аманчылык каалайм. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, урматтуу туугандар. Бүгүнкү ишибиздер ийгиликтүү жана берекелүү болсун. Урматтуу туугандар, эки доска келдик мына. Алар көч. Касап эки дос. Ассалому алейкум. Иш болуп атабы? Эки дос. Эки достун касабага келдик мына. Эки дос. Ошо да, жаңылык алып кетти. Бекитип, бекитип, түктөп, түктөп туруп. Бекитип, урамай жок. Үйгө барганда. Көшөм жармашкан эмес да өзүнүкү. Жүрөк, көч, көч. 700 сом. Кандай айтылды? Ол зор кылып берем, аке. Мына караңыздар. Колдун беш, аке. Көрүп туруп. Манадан сатамын. Кичине озмоз кабыргасы, аке. Үчтө кабырга коштум. Кош, кош, кошчодон кош. Кош. Эки дос. Эки достун көчү. 2700 сом, аке. Канча кило тарттың азыр? Аке, мына. Төрттө сөөс алып, экисте чучугу бар. Өт. Сен ака. Канча сатып бердиң, э? 3500. Же дагы алайынбы? Урматтуу туугандар, Ноокат шаарында көч, мал көчү 700 сом болуптур, кой көчү 750 сом болуптур. Ноокатта көч көтөрүлүптүр. 680де 20 сом кошулуптур, урматтуу туугандар. Акыркы кабар Ноокатта ушундай. Ушундай кабарлар бар. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокат кабар 24 каналынан тынччылык, аманчылык каалайм. Эки дос касап.